Ыйык элчи Жакандын биринчи каты, биринчи бөлүм. Эң башында өмүр сөзү болгон. Аны биз угуп, өз көзүбүз менен көрүп, карап, колубуз менен кармап көргөнбүз. Өмүр келди. Аны биз көрдүк жана ал жөнүндө күбөлөндүрүп жатабыз. Ата менен бирге болуп, бизге келген ошол түбөлүк өмүрдү жарыялап жатабыз. Силер менен биздин ортобузда мамиле болуш үчүн биз силерге укканыбызды жана көргөнүбүздү жарыялап жатабыз. Ал эми биздин мамиле Ата жана анын уулу Иса Машаяк менен болгон мамиле. Муну силерге кубанычыңар толук болуш үчүн жазып жатабыз. Биз Машаяктан уккан жакшы кабарды азыр силерге жарыялап жатабыз. Кудай жарык, анда эч кандай караңгылык жок. Эгерде аны менен мамилебиз бар деп жатсак, бирок караңгылыкта жүрсөк, анда жалган айтып жатабыз жана чындык боюнча мамиле кылган жокпуз. Ал жарыкта болгон сыяктуу биз да жарыкта жүрсөк, анда бири бирибиз менен мамилебиз бар жана анын уулу Исанын каны бизди ар кандай күнөөдөн тазалайт. Эгерде күнөөбүз жок деп жатсак, анда өзүбүздү өзүбүз алдап жатабыз жана бизде чындык жок. Эгерде күнөөлөрүбүздү мойнубузга алып ачык айтсак, ишенимдүү жана адилеттүү Кудай күнөөлөрүбүздү кечирет жана бизди баардык адилетсиздиктен тазалайт. Эгерде күнөө кылган жокпуз деп жатсак, анда Кудайды жалганчы кылып жатабыз жана анын сөзү биздин ичибизде жок.